Кандай ушу кылмыш болуп калды? Ушу тууну коргогон адам кылмыш. Бул эч кандай кылмыш эмес. Мен тууну аягына чейин коргойм, мен кайтпайм. Мен эртеби кечпи биз жеңебиз. Туу да турган туу эч качан өзгөрбөйт. Азыр сизге эмне деген айып коюп атышат? Кыскача айтканда, бийликти басып алуу деген. Кандай негиздеп атышат да ушул? Эми ал жагы билбейм, ал жагы өздөрү мындай фантазия экен. Эртеңки митинг боюнча эмне айта аласыз? Буюрса, мени чакырса, мен эртең ошо чогулушка тууну коргоо боюнча барам, саат 11ден 1ге чейин. Азыр сизде сурак болуп атабы? Сурак боюнча эмне болуп атат? Мындай сурап атабы иш боюнча? Сурак боюнча мага деле, мен 1-декабрда эле айтканмын, айткам, мен ошо тууга чыгам, тоо чыгам. Мени чакырган УВД чакырды, ГКМ чакырды, баардыгы айтты: «Сен кайт», — деди, «сен камаласың», — деди. Мен кайтпайм дедим. Мен айттым, мен ошо саат 5ине чейин же 5-декабрга чейин, 6-декабрга чейин Жогорку Кеңеш ошо демелесин кайтса, тууну өзгөртпөйт, мен чыкпайм дедим. Бирок ушунча убакытка келип эч демилге болбоду. Ошон үчүн мен 6-декабрь барып кайрылган эле, мен ошо кайтпайм деп. Ошо мени алып келип камады уже мени ушул жерге, УВДга.